урматтуу айымдар, бүгүн мастер-класс ошол жакетке арналат. Бул жакеттен мен шаблонун баштап, анан жүндү кантип куюш керек, вискозаны, пряжаны, маргеланский шолту кантип төшөш керек, ошол үчүн көргөзүп берем. Анан эң негизги мен ошол чоң шаблонду кантип тартыш керек, бычып алыш керек. Андан кийин ага жүндү кантип куюш керек, жүндү куюп атканда шаблонду кантип жылдырып жүндү куюш керек. Ошол үчүн көргөзүп берем. Мончокторду тиктим. Андан кийин бул жакет эки жагынан кийилет. Бул оң жагынан, сол жагынан да, ич жагынан да кийилет. Ошон үчүн сиздер бир жакетти жасап, бирок эки жакеттүү болосуздар. Саламатсыздарбы? Сиздер Кыргыз каналындасыздар. Мен Мария Исакова. Мынакей основной шаблону бүт сантиметринде. Мен сиздерге көргөзүп бергим келип атат да. Сиздер биринчи эмнени аласыздар? Биринчи сиздер чоң клеенканы аласыздар, туурабы? Клеенканы аласыздар. Мен сиздерге көргөзүп берейин деп атам. Мына жерде 40 сантиметр болгондон кийин мен 4 сантиметр алайын, 4 сантиметр алайын. Кичирээк эле болсун. Так, 4 сантиметр алам. Мынакей. Бул жагы 100 сантиметр болгондон экиге бөлгөндө 50 сантиметр болот. Значит, мен 5 сантиметр алам. Бул экөөнү кошкондо 6,5 сантиметр болот. 64 сантиметр болот. Мынакей мен 64 сантиметр алдым. Бул основной сиздердин баягы 3 бурчтугуңар. Мынакей. Мындай кылып тартып коелу. Жакшылап көрүнсүн. Мынакей. Бул 3 бурчтук. Бул биздин основной меркабыз. Бир 30 сантиметр болгондон кийин мен 15 сантиметр алам. Значит, 1,5 сантиметр алабыз. 1,5 сантиметр алабыз. 1,5 сантиметр алабыз. Давай. Ылдый жака. Азыр биз колун эметебиз. Бул жагы 107, общий 107 сантиметр болгондон кийин бирде 67 сантиметр болот. Мына могу жер, бул жер менен 67 сантиметр болот. Биз ылдый жакка азыр ушинтип тартабыз. Тарттык. Бул жагына берде 112 болсо, так, 50, 60, 56 болот экен, 56. Бул жолу ушундай кылам. Мындайынан тартабыз ылдый жагын. Бул этек жагы. Бул жерден биз мындайынан закруглять этебиз. Мен азыр бул жолу эметип атам. Мүмкүн жерден даже мындайынан кичирээк кылыш керек. Ошол жерин бул жолду көрөбүз. Бул жактан биз ылдый жакка 8,5 сантиметр бул жака түшүрөбүз. Бул жагында 3 сантиметр. Мынакей, бул 3 сантиметр. Биз мындайынан ушу 3 сантиметрге ылайыктап тоголоктойбуз. Анан бул жака дал мендей эле ушул бул колдун астын улам өзүңөр шаблон тартып атканда түздөп оңдоп түздөп жаза бересиздер. Көрдүңүздөрбү? Бул
Шаблондун бир бөлүгү. Мен диаграмды көрсөтүп берейин. Мына ушинтип биз азыр основной шаблон ушинтип тартып алсаңыздар болот. Эми жүн менен иштегенде дайым шаблонду өзүңүздөр жасап үйрөнөсүздөр. Мен бул жакетти бир жолу жасагам. Андан кийин баягы кемчиликтерин көрүп, кайсы жери мага жаккан жок, бүт оңдоп, анан ушундай шаблон жасадым. Азыр мен кыркып койдум шаблонду. Сиздерге шаблондун азыр меркаларын көргөзүп берем. Эми көрүп атсыздар да, мен кагаздын но жерин энин бир аз кичирээк кылып койдум, анткени сиздерге көргөзүп берейин деп. Кагазга батпай калды да. Бери болсо 100 сантиметр, но жери 100 сантиметр. Объему мындай 2 метр болуп атат объему. 2 метр. Коркпоңуздар. Анткени беринен кыркылат, ар жагы да кирет. Бул жактарын баарын оңдойбуз. Жүндү киргизип атканда бүт жактарын моюндарындагы жашнакка бүт киргизебиз. Колдору бүт уже жүндү куюп, анан жүндү бышырып атканда бүт кемчиликтерин көрөсүздөр. Кээ жерлери чөйлөт, кээ жерлери кирип кетет, бирок улам өзүңүздөр киргизип, жакпаган жерлерин сүрүп койсо жүн кирип кетет. Бир жери ашыгыраак кирип кетсе, бир аз суу кезинде, ызыгыраак кезинде чөйүп койсо болот. Мына ушундай шаблон, бул жакет. Эми болсо бул дайым көк шаблонго азыр биз жүн куябыз. Мен шаблонду өзүмө ылайыктап койдум столдун үстүнө. Берде мен жеңин раскладка кылам. Анан кийин сулап, баардыгын эми клёнкамен жаап, мындайынан ороп, анан мындайынан жылдырып, и этек жагына да раскладка кылам да, дагы бурайм да, мындайынан жылдырып, и тиги жеңин кылам. Мен азыр жакет двухсторонний да. Ичинен да одар кийсе болот, и оң жагынан да сол жагынан кийсе болот. Ошондо бир жакет кылабыз, бирок эки түрү болот. Ошон үчүн мен азыр мындай вискоза бар. Бөлөбүз. Вискозаны эмитип жылдырабыз. Баардыгын кеңейтип, анан мындайынан узундан салабыз. Бүт вискозаны мен узундан салдым. Бул киргенде мен мындай тармалданып, жашнак болот. Андан кийин Alize 800 деген жипти алып туруп, кыркып, бул жипти дагы мен узундан салдым. Эми болсо маргеланский шелкту болсо мен үстү жагына гана кыламын. Ошон үчүн мен мындай 4 бурчтук кылып кырктым. Берге бул колуна бирке төшөп атам. Жүн төшөйм, анан жүндүн үстүнө вискоза төшөйм. Коздойм. Биз азыр ички жагын коздоп кетип атабыз. Анан дагы үстүнө жүндү төшөгөндөн кийин сыртын дагы коздойбуз. Улам жылдырып, мен сиздерге тартып көргөзүп берем. Мен раскладканын үстүнө на вискоза, пряжа, жүндү төшөдүм. Абдан жука кылып төшөдүм. Абдан жука. Ошо жүндүн үстүнө мындай жиптерди төшөп койдум. Бир жагына раскладкасын полный бүтүрдүм. Полный. Эми бир жагынан экинчи жагына оодарып, и раскладкасынан бул жакта кандай раскладка кылсам, тиги жагына да ошондой раскладка кылабыз. Бүгүн мен бул
жакетти эме жүнүн илеп атам да, кирсин деп. Жүн деген кириш керек. Кече мен бир күн кечке бул жүнүн раскладка кылдым. Жүндү куйдум да. Жүндү куйгандан кийин түндө бул эз алды. Жакетти биринчи мен ушул машинками киргизип алам, анан эми кол менен дагы киргизип бүт түз жерлерин бар, валка кылып өтүп койдук. Эми мына могу жердеги ызгиптеги айырге мен машинка менен обработка мындай увалка кылган жокмун, киргизген жокмун. Анткени бирден машинка тийишкенге болбойт машинканы. Ошон үчүн азыр биз акырын жылдырабыз. Ушундай жерлердин баарын азыр увалка кылабыз. Увалка кылып беребиз. Акырындап жылдыра беребиз. Кырлардын баары илеш керек. Анткени ушул жерде калың болуп калат, же үзүп кетиши мүмкүн. Кайра одарып, кайра биягын жылдырып каны ушинтип оң жеңин, сол жеңин ушинтип киргизип алабыз. Мынакей. Мен ортосун кестим. Ортосу туюк эмес беле. Кестим. Алды бир аз кененирээк болуш керек. Ошон үчүн мынакей көрүнүптүрбү канча кенен. Арт жагын увалка кылдым. Бир аз кененирээк кылдым. Эми арт жагы киргенден бияк кененирээк болуп калды мынакей. Эми жакасы мындай болот. Азыр чөп дагы эметебиз. Жакасын да азыр келиштиремин, кеземин кээ бир жерлерин. Эми бул азыр эң оор нерселердин баары бүттү. Эми дагы увалка кылам жакетти. Эми ушундай өңүм менен калтыргым келген жок. Бул маргеланский шелк, жакеттин ич жагы. Бул жакет негизи бир жакет кылган менен биз эки жакет кылгандай болобуз. Оң жагынан да, сол жагынан да кие тургандай болобуз. Эми мен ушул маргеланский шелкту эме кылгым келген жок да, ушундай апапак кылгым келген жок. Эми ошон үчүн азыр биз шелкту боесок шелк өңдү алат, а жүн албайт өңдү. Бирок баары бир мындай жүн деле бир боосураак өң болот да. Таза эле мындай фиолетовый өң албайт. Өзүнчө башкача бир өң болуп калат. Анан азыр жуугандайын да краска эметет. Ызык сууга красканы салам. Эми жакетти ызык сууга салып, башкача өң болот. Мынакей жакетти бүтүрдүм. Эми кургатыш керек. Уксуска салам азыр. Жарым саатка анан кургатам. Ошону менен менин жумуштарым баягы увалканын жумуштары бүттү да. Бир аз да кирет бул уксустан кийин. Анан да кургагандайын да кирет. Мен увалкасын бүтүрдүм. Өңү жашнака болду. Эки жагынан болот. Дагы ушул отделкасы бар да. Дагы оңдой турган жерлери бар. Арт жагы жашнакай болду.